Коронавирус пандемиясынан улам көп иш-чаралар жылдырылууда. Парламенттик шайлоону өткөрүү боюнча дагы так кесе чечим чыга элек. Бирок 2 күн мурда Кубатбек Бороновтун талапкерлиги жогорку кеңеште каралып жатканда, күзүндө саясий өнөктүк өз малын деле өтөт дегендей кылган. Өкмөт башчы кызматка киришкенден кийин өткөргөн алгачкы жыйынында дагы парламенттик шайлоону таза жана ачык өткөрүү зарылдыгын белгилеп, бардык тиешелүү мамлекеттик органдарга даярдык көрүү тапшырмасын берди. Белгилей кетсек, жогорку кеңештин 7-чи чакырылышына добуш берүү үстү-үстөгү жылдын 4-cü oktyabrında ötöt dep boljolonup jatkan. Birok jıl başından beri epidemiologiyalık awal kurçıganı bul iş-çaranın ötüşünün gümön sanagandar köp. Atügül buga çeyin Jogorku Kengeştin töregası Dastan Jumabekov sayasi önöktük ötpey kalışı mümkün degende pikirin bildirgen. Sebebi ak halatçandar jaŋı tiptegi virustun 2-nji tolkunu dal ошол güz aylarına tuura gelişi ıktımal degen boljoldu eseptöölörün aytışkan bolçu. Бирок ага карабастан тиешелүү органдар өлкөдө коронавирус инфекциясынын жайылуу мезгилинде жарандардын коопсуздугун эске алуу менен добуш берүү өткөрүүгө даярдыктарын көрө баштады. Өкмөттүн негизги максаттарынын бири бизге коюлган тапшырмалардын бири ошол келе жаткан саясий иш-чара Жогорку Кеңештин депутаттыгына андан башка мына коронавируска карата токтотулуп турган жергиликтүү бийликтин кээ бир жерлердеги шайлоолорун өткөрүү максаты. Буга чейин мына акыркы мезгилдердеги Кыргызстандагы шайлоо канчалык деңгээлде ачык айкын туура жакшы өтүп атканын дүйнөлүк деңгээлде айтылып жүргөн болсо, ошондон кем эмес, андан дагы жакшыртып, акыркы биздеги мамлекетте киргизилип аткан санариптештирүү маселесин колдонуу менен жакшылап өткөрүш биздин өкмөттүн негизги максаттарынын бири. Так туура адилеттүү шайлоону биз уюштуруп беришибиз керек. Ал арада парламенттик шайлоону пандемия шартында өткөрүү боюнча ар кандай сунуштар да түшө баштады. Айрымдары дал ушундай оор эпидемиологиялык кырдаалга карабай, саясий өнөктүктү өткөргөн өлкөлөрдүн тажрыйбаларын алуу керектигин билдиришүүдө. Мисалы, Россияда баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча референдум 1-чи июлда өтөт деп белгиленген. Бирок ага чейин эле добуш берүү каралып, ал бир нече этапка бөлүнгөн. Тактап айтканда, жарандар жашаган аймагына жараша бир апта бою өз позицияларын билдире алышат. Ошондой эле үгүт иш онлайн өткөрүү демилгеси да айтылууда. Бирок бир катар эксперттердин мындай сунушка ичи чыкпай турат. Себеби талапка ылайык, бул учурда интернет айдыңына бир катар чектөөлөр киргизилиши зарыл. Бул өз кезегинде шайлоонун шарапаты менен сөз эркиндигин чектеген кандайдыр бир кооптуу абалдын калыптанып калышына мүмкүнчүлүк түзөт дешет алар. Шайкомдун айрым мүчөлөрүнүн айтымында пандемиянын шартында Жогорку Кеңешке шайлоону өткөрүү боюнча маселе мекемеде азырынча карала элек. Бул суроо коронавирустун жайылып кетүүсүн алдын алуу боюнча республикалык штаб менен акылдашып кеңешилип чечилиши шарт дешет алар. Ал арада Боршайкомдун мүчөсү Атыр Абдрахматова атайын социалдык эксперимент өткөрүп, шайлоону бир күндө өткөрүү мүмкүн экенин айтууда. Биз бир саатта 74 адамды өткөздүк. Эми 74 адам идеалдуу шартта, анткени эч ким бири менен түртүшкөн жок, идентификациялык аппарат бузулган жок, анан кийин баардыгы түшүнүп айтканды тез-тезден кылышып баардыгы сындай иштедик. Бирок участкада андай идеалдуу шарт болбойт. Түзгөн күндө дагы адамдык фактор ойноп кетет. Ошол эле перчатканы кийип кайра чечип, колун идентификация кылып, ар бир манжасын өткөзүп, өтпөсө кайра бетин өткөзүп, ошого да убакыт кетип калышы мүмкүн да. Ошол себептен биз ошол биздин ошону идентификациялык аспаптар менен иштеген балдар менен сүйлөшүп, адистер менен орто эсеп менен бир саатына бир идентификациялык аппарат менен 60 адамды өткөзө алат экенбиз, иштеп турабыз. Участкага биз ар бир участкага биз 3-төн 5ке чейин идентификациялык аппарат коебуз. Ошондо орто эсеп менен биз 8 саат добуш берсек 1500-1600 адамды шайлоо процессине өткөзө алабыз да. Эгерде биздин шайлоочулар да ошол тартипти сактап берсе, температурасы көтөрүлгөн адамдар келсе биз эмне кылышыбыз керек, анткени биз сөзсүз түрдө температурасын өлчөйбүз. Ошого биз даярдык көрүшүбүз керек экен. Балким ошо участканын жанында өзүнчө бир кабинет ачтырып, анан улам улам кирип чыккан адамдын аркасынан тазаткандай болушубуз керек да. Эми шайлоочуду бул жерде караганда мындай тартипке салса болот. Бул жерде эч кандай кооптонбош керек, себеби мына башаламдык менен бүгүн базарлар, супермаркеттер иштеп эле элдер аралап жүрүп атат. Ал эми участокто болсо жанагы тартипти сактап, 1 метрлик аралыкты, маска кийгизип, дезинфекциялоочу каражаттарды колдонуп өткөрүп койсо болот, бул жерден чочубаш керек. Ал жөнүндө баягы шылтоо кандайдыр деңгээлде ушу шайлоо маселеси ушу оорууну күчөтүп кетти деген бул жөнүндө шылтоо деп эсептейм да.
Ал арада бирок менен эки коёнду атып парламенттик жана жергиликтүү шайлоону чогуу өткөрүүнү сунуштагандар да бар. Себеби 12 апрелде 23 айылдык жана 5 шаардык кеңеште боло турган шайлоо коронавирус пандемиясынан улам жылдырылган болчу. Ошол эле убакта жогорку кеңешке шайлоого аз калган сайын саясий айдыңда партиялар жанданып кызуу даярдыктар башталганы байкалууда. Айрым саясий күчтөр биригип жатса түзүлгөнү расмий жарыялана элек жаңы партиялар жөнүндө кептер айтыла баштады. Эксперттердин айтымында бул сапар шайлоого аттанган саясий бирикмелердин саны bir kıyla az boluşu mümkün. Birok buğa koronavirustun hiç kanday tiyeşesi yok. Emi 3-4, 5'in tegeregine şeyin boluşu mümkün bugün günde. Antkeni birinciden şaylağa katışçı partiden sana hazırak olat. Yani en negizlikli kürü sebebinden. Murun kuday bir 10 çaktı, 15 çaktı, çaktı partiden barbaytta öyle. Sebebi varın tegele bugün günde alı yok. Ayla yoktan yani anday bir yüge varsat. Şu bir yüge batkanda men razı kutam. Emi kimdin желегин астында барабыз деген маселе туруп атат. Эми менчи кимисинин каражаты көбүрөөк, кимиси көбүрөөк каржылай турган болсо, менчи ошол партиянын туусунун астында барышка туура келет. Ал арада кечээ парламентте шайлоонун босогосун 9%дан 7%ге төмөндөткөн документ 3-үнчү окууда жактырылды. Белгилей кетсек, 2017 жылы кабыл алынган мыйзамга ылайык ал 9%га көтөрүлгөн болчу. Бирок мындай көрсөткүч менен шайлоо өткөн жок. Учурда отурган 6-чы чакырылыш 7%дык босого менен шайланып келген. Акмарал Сабатар, Владимир Кулбалдиев, НТС.